Саламатсыздарбы, Кутман кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы аны мен Татты Орозбаева тааныштырам. Алгач чыгарылышыбыздан кыскача. Автору жок баш мыйзам Конституция боюнча талкууда сунушталган жаңы конституциялык долбоор жетим конституция аталышын алды. Кечээ түнү Көмүскө террористтик топтун башчысы колго түшүрүлдү. 9 жолдун тоомундагы Кыргызстан Улуу Жибек жолун улаган кербен Бишкекке келип жетти. УКМКнын басма сөз катчысы Рахат Сулаймановдун биздин каналга билдиришинче, 24 августка караган түнү Бишкекте атайын операциянын жүрүшүндө 1992 жылы туулган Кыргызстандын жараны колго түшүрүлгөн. Анын жанынан тапанча, граната, жардыруучу заттын зымдары, ок, дарылар, электрондук жихаддык материалдар жана уюлдук телефондор табылган. Кармалган жаранга карата кылмыш иши козголуп, убактылуу камачуу жайга камалды. Тергөө иштери улантылууда. Террордук топторго тиешеси бар шектөөлөрдү кармоо иштери улантылууда. Буга чейин Ысык көлдө эл аралык террористтик топтун мүчөлөрү кармалган. Кечээ Казакстанда да атайын операциянын жүрүшүндө шектүүлөр колго түшүп, арасында кыргыз жарандары бар экени белгилүү болгон. 2016 жылдын 23 августунан 24 августуна караган түнү Мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети Бишкек шаарында жашыруун террористтик топтун лидерин кармоо боюнча операция өткөздү. Анда 1992 жылы төрөлгөн Кыргыз Республикасынын жараны кармалып, ошондой эле ал жерде ПМ тапанчасы, РГД 5 гранатасы, жарылуучу затка керектүү шнурлар жана ошондой эле ок-дарылар, ар кандай калибрдеги жихадисттик материалдар электрондук алып жүрүүчүлөргө сакталган жана 3 мобилдик телефон табылды. Ички иштер министрлиги өлкө аралык издөөгө алынган 3 кыргызстандыкты кармады. Кармалгандар жасалма документ жасоого, уурулукка жана таяктоого шектелип жатышат. Россиянын соту менен тергөө иштеринен качып жүргөн 3 кыргызстандыктын жарандары кармалгандыгы тууралуу Ички иштер министрликтин маалымат кызматынан кабарлашты. Мамлекеттер аралык издөөгө жүргөн жарандардын бири жасалма документтерди жасоого шектелсе, экинчиси уурулук, үчүнчүсү таяктоо боюнча айыпталып жатат. Учурда текшерүү улантылууда. Президент Алмазбек Атамбаев тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаевди президент аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Сапар Исаковду кабыл алды. Мамлекет башчысы кыргыз эли өзүбүздүкү деп эсептеген бир катар жерлерди мурдагы президенттер менен кызмат адамдарды коңшулардыкы деп тааныган фактылар мезгил-мезгили менен ачыкка чыгып жатканын белгиледи. Чегинген жерлер боюнча маалыматтарды чиновниктер менен бекем жашыргандыктан алар элге гана эмес, мага да белгисиз болуп келген. Ошол мезгилде бийлик өкүлдөрү кол койгон мындай келишимдер тууралуу чындыкты эл билүүгө тийиш. Ал документтер ратификациялана элек жана белгиленген тартипте мыйзамдуу күчүнө кире элек болсо да, эл аралык укуктун ченемдерине ылайык алар келечектеги макулдашуулардын негизин түзүп калгандыктан Кыргызстандын улуттук таламдарын талашууга чоң тоскоол болууда, деди Атамбаев. Жолугушуу соңунда өлкө башчы чек ара маселеси боюнча эл аралык келишимдерди, кол коюлган протоколдорду, меморандумдарды тыкыр текшерип чыгуу тапшырмасын берди. Үңкүртоодогу телемунаранын кызматкерлери Өзбекстандын Жаңы Коргон райондук ички иштер башкармалыгына алып келинди. Бул тууралуу чек ара кызматы билдирди. Буга чейин Өзбекстандын 7 милиция кызматкери тик учак менен кыргыз-өзбек чек арасынын талаш жериндеги Үңкүртоого келип конгону айтылган. Коңшу өлкө ага чейин кыргыз чек аралары тарабынан кармалган өзбек милиционерин бошотууну жана Орто Токой суу сактагычындагы милиция посторун алууну талап кылышкан. Маалыматка ылайык, чек арачылар кыргыз-өзбек чек арасында күчөтүлгөн режимде иштеп жатат. Учурда Үңкүртөө аймагында кошумча аскер кызматкерлери тартылды. Эки өлкөнүн чек аралары сүйлөшүүлөрдү улантып жатат. Процедуралык иш-чараларды өткөрүү максатында телемунаранын 4 кызматкери учурда Өзбекстандын Жаңы Коргон райондук ички иштер бөлүмүндө жүрөт. Тынчсызданууга эч кандай себеп жок деп айтылат билдирүүдө. Чек ара кызматы жалпы жолунан кыргыз-өзбек чек арасында абал туруктуу экенин белгилейт.
Биз жаңы сунушталып жаткан конституцияны колдобойбуз. Мындай пикирлерди бүгүн Борбор калаада баш мыйзам боюнча өткөн талкуудагы катышуучулардын көпчүлүгү билдирди. Талкуу ачык айкын өтүп, ага президенттик аппараттын өкүлдөрү, жогорку кеңештин депутаттары жана жарандык коомдун өкүлдөрү, активисттер катышты. Талкууга кабарчыбыз катышып келген. Талкууга коомго белгилүү тажрыйбалуу жарандар катышты. Чогулгандар алгач ирет жаңы конституциянын авторун таппай кыйналышты. Вот я спрашиваю, кто является автором и инициатором внесения поправок? Я не являюсь тут инициатором. Есть у меня четкая позиция, которую я хотел бы выразить. Вот. Конституцияны өзгөртүү демилгеси депутаттардын жайкы эс алууга чыккан мезгилинде көтөрүлгөн. Ошондой эле долбоордун авторлору документте көрсөтүлгөн эмес. Эл өкүлү Чолпон Жакупова жаңы конституциянын кескин түрдө сунушталышы аркылуу мыйзамдык нормалар бузулгандыгын эске салды. Кому вы там выкручивали руки? Алдай бергенге болбойт. Белгиле депутаттардын колун бурап туруп эле кол койдурулганын ачык эле айта алам. Мен бул шедеврдин авторун бекер сураганым жок. Мен бир канча кесиптештерим менен сүйлөштүм. Алардын көпчүлүгү мыйзамды окубай туруп кол коюшкан. Администрация президента спустила указание. Баш мыйзамда президенттин ыйгарым укуктарын өкмөт башчыга өткөрүү жагдайы каралган. Мындай оңдоп түзөтүүлөр өкмөттүн туруктуу иштешине жол ачат дейт президенттин аппарат башчысы Фарид Ниязов. Анын айтымында баш мыйзамга өзгөрүүлөр киргизилсе, президент бийликти алып, премьердин укугу кеңейип, парламент алсыз болуп калат деген чочулоолорго негиз жок. Ниязов өзгөртүүлөр мамлекеттин жана элдин пайдасы үчүн жасаларын айтып, баш мыйзамдын өзгөрүшүнө президент кызыктар экендигин жашырбады. Но в этом году президент поддержал и даже поручил нам. Президент бул жолу бизге конституциянын жаңы редакциясын иштеп чыгууну тапшырды. Себеби учурдагы конституциянын кемчиликтери аркылуу көп кыйынчылыктарга кептелдик. Азыр конституцияны өзгөртүүгө каршы чыккандар арбын болуп жатат. Айрымдар жаңы өзгөртүүлөрдүн аты менен бийлик бир колго чогулат дешүүдө. Бул туура эмес. Адам укуктары тепселенет. Өкмөт башчынын ыйгарым укуктары эбегейсиз көбөйөт дегендин баары чындыкка коошпойт. Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев, эгер баш мыйзамдын жаңы редакциясы кабыл алынса, бул контрреволюциялык кадам болорун жана өлкө 2010-жылдагы абалга кайтаарын эскертти. Ал конституциядагы кемчиликтерди референдумсуз эле жое турган жолдор бар экендигин белгиледи. Мен көрдүм, бир топ жерлерин өзгөртүп атат. Кеп өзгөрткөндө эмес. Кеп биздин ниетибизде, кеп биздин маңызыбызда. Конституцияда кемчилдик бар. Ал кемчилдикти 6 фракция сүйлөшүп алып, жөн эле айланып өтсө болот. Бир менен жашаганга, принцип менен жашаганга конституция тоскоол болбойт. И киргизген сунушуңуздар күлкү келерлик эч нерсени чечпейт. Бүгүн сунуш кылынган депутаттар кол коюп сунуш кылган вариант өтсө, бул контрреволюциялык аракет. Биз 10-жылга кайра барабыз. Кыргызстандын 25 жылдык тарыхында баш мыйзам 8 жолу өзгөргөн. Ал эми кезектеги өзгөртүү жөнүндөгү документке парламенттеги 5 фракциянын лидери кол койгон. Бирок алар бүгүнкү талкууга катышкан жок. Буга жарандык коом өкүлдөрү нааразычылыгын билдиришти. Жалпы эле коомдук ишмерлер, укук коргоочулар жана юристтер баш мыйзамды алмаштыруудан майнап чыкпай тургандыгын айтышып, маселе бийликте турган чиновниктердин абийиринде жана ишмердүүлүгүндө экендигине токтолушту. Олигархтык, кландык группалар ошол мамлекеттик ресурстарды коррупциялык жолдор менен майталкандан жок болуп калоорун байкап, ошо гибриддик технологиялар менен конституцияны өзгөртүүгө коомчулукту, ошол эле баягы информациялык административдик ресурсту колдонуп барабыз деп атат. Бул 20, 30, 50 кишинин кызыкчылыгы үчүн кыргыз коомунун 25 жылда алдыга умтулуп, анын артында 10 жылда 2 жолу төңкөрүшкө барып, 10-жылы ушул негизги багыт катары камтылган, кабыл алган конституцияны кайра өзгөртөбүз дегени бул эң чоң стратегиялык жаңылыштык. Талкуу түрдүү талаш-тартыштарды жаратты. Чогулгандар конституциянын жаңы долбоорун бийликти узурпациялоонун жаңы кадамы катары баалап, референдумга каршы резолюциясын кабыл алышты. Зарылбек Шермаматов, Сентябрь.
Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев Кыргызстандын президенти эмес, бир уч кошоматчылардан башкача айтканда Ак Үйдүн гана президенти болуп калды. Мындай маалыматты бүгүн белгилүү укук коргоочу Кыргызстан демократиялык кыймылынын төрагасы Турсунбек Акун журналисттерге курган маалымат жыйынында билдирди. Маалымат жыйынында буга чейин Кытайга кеткен үзөңгү куушту, казактарга кеткен каркыраны жана Өзбекстанга өткөрүлүп берген үңкүр тоону кайрадан кайтарууну талап кылып, чексиз көбөйүп бараткан президенттин укуктарын, парламенттин алсыздыгын сынга алды. Андан сырткары баш мыйзамдын өзгөрүлүшүнө каршылыгын ачыктады. Ошол эле кезде жакында камалган элдик парламенттин мүчөлөрүнүн мыйзамсыз отургандыгын айтып, бийликтин катачылыктары катары баалады. Өз кезегинде Турсунбек Акун президентке кайрылуу жолдоп, мындай катачылыктар көз жазымда кала турган болсо, элдин толкуну пайда болуп, мурунку эки президенттин тагдыры кайталанып калышы мүмкүндүгүн эскертти. Мен муну айткан себебим дос деген үйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат. Мен ошолордун көзүн ачып, ошолорду тазалап, кызматтан кетирип, көзүн ачып, кыргыз элине кызмат кылып, мамлекетте эмне болуп атканын билип, мындай контроль кылсын да мамлекетте эмне болуп атканын. Азыр контроль жок. Эмне алып келсе кол коет экен, эмне алып келсе ошонун баарын жасайт экен. Алар болсо билип алыпты президент слабый экенин. Президент өзү аябай алсыз президент. Потому что коомдо эмне экономика эмне болуп атканын, предприятиялар эмне болуп атканын, горнодобывающий промышленность кандай болот, экономика, сез айыл чарбасы эмне болот, совершенно билбейт. Ачык мен ойлойм, биздин алган маалыматыбыз боюнча билбей атат, маалыматы аз болуп атат. Кант, сүт, даамдуу сүт жана элбес фирмаларынын изине түшүп өндүргөн сүт жана каймак май азык түлүктөрүнүн кылдат текшерүү жана экспертиза жүргүзүү керек деп эсептейт жарандык активист Анара Дауталиева. Ал аталган фирмалар бала бакчаларга сапатсыз жана зыяндуу азык түлүктөрүн өткөрүп, ортодо бөлүнгөн каражатты өнөп алуу боюнча кимдир бирөөлөр менен иштеп жатат деп күнөөлөп, бүгүн шаардык мэриянын алдына ачкачылык акциясына чыкты. Активист айымдын талабы жана бала бакчалардагы азык түлүк көйгөйү туурасында кийинки материалда кеңири көрө аласыздар. Борбор каладагы бала бакчалардын айрымдарында балдарга каймак майынын ордуна гидрогендештирилген май берилип жаткандыгын айтып, айрым ата-энелер жарандык активист Анара Дауталиевага кайрылышкан. Анткени Дауталиева бала бакчаларга азык түлүк сатып алуу боюнча өткөрүлчү тендердик комиссиянын мүчөсү. Балдарынын ден соолугуна тынчсызданган менен ата-энелер баласын бакчага орноштуруу оңой болбогондуктан бул маселени ачык көтөрүп чыгуудан коркушуп, ага кайрылышкан. Ата-энелердин кайрылуусунан кийин атайын комиссия түзүлүп, бир катар бала бакчалардагы азык түлүк коопсуздугу боюнча текшерүү жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында Октябрь районундагы айрым бала бакчаларда чынында эле сапатсыз, ал тургай зыяндуу каймак майы балдарга берилип жаткандыгын мамлекеттик стандарттын анализи аныктаган. Бирок чара көрүлбөй келгендиктен активист өзү көтөрүп чыккан маселеге мэрия чекит коюшу керектигин айтып, мэрия алдында ачкачылыкка чыккандыгын айтат. Өкүнүчтүү, ушу поставщик менен сүйлөшүп алып, биздин балдарга май эмес, бир жана нефтепродукттун отходун берип атат, там продукт фальсифицирован, эчтекеси жок, и даже маргарин жок экен. Даже маргарин жок. Бул эмне деп шумдук. Ал эми Бишкек шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы бул өтө олуттуу күнөөлөө экенин айтып, активисттин айткандарына макул эместигин билдирет. Анын айтымында бүгүнкү күндө шаардагы бала бакчаларда жалпысынан 25 миңден ашык бала тарбияланып жаткандыктан, эң ириде бала бакчалардагы азык түлүк коопсуздугу боюнча бизге түздөн түз жоопкерчиликтүү милдет артылган дейт. Те факты, которые указываются уважаемой Анарой Зарулбековной. Анар айымдын ачкачылык акциясынын конкреттүү себеби кайсы фактылар боюнча экендигин түшүнбөй турам. Бирок аны айткандары олуттуу күнөөлүү. Эгерде мындай окуя катталса, дароо комиссия түзүлүп, жагдай текшерилиши керек да. Акыркы жыйынтык комиссиянын чечимине жараша чыгышы зарыл. Эгерде бала бакчаларда балдарга чын эле сапатсыз же зыяндуу тамак аштар берилсе, анда ата-энелер балдарын ал жакка жибербейт болчу. Балдарды сапаттуу тамактандыруу биз үчүн да маанилүү. Шаардагы 1-Май райондук билим берүү бөлүмүнө тиешелүү 14 бала бакча бар. Аларга азык түлүктүн баары тендер аркылуу алынат. Ал эми тендер электрондук негизде өтүп, комиссиянын бүтүмү менен тандалып алынган фирмалар менен гана келишим түзүлөт. Ошондой эле талапка жооп бербесе, тагыраагы мөөнөтү өтүп кетсе да кабыл алынбайт, артка кайтарылат. Биз ар бир түр тамагына чоң талаптарды коебуз. Анткени сапаты жогору болгондой болсун. Азык түлүктүн кебетеси жакпай калса, толугу менен акт түзүп туруп, кабыл албайт. Бир да срогу өтүп кеткен тамак аш бала бакчага киргенге тыюу салынган.
Шаардагы номер 61 бала бакчага 2 небересин берген Гулия апа бала бакчаларда азык-түлүк жагында кээде көйгөйлөр жаралбай койбосун айтат. Анткени бала бакчалар негизи 40-45 гана балага ылайыкташса, азыр баланын саны кыйла көп. Бир группада 90 балага чейин тарбияланып жаткандыктан алардын курсагын тойгузуудабы, башкадабы айрым учурда катачылыктарга жол берилет. Бирок ата-энелер комитети бала бакча администрациясы менен тыгыз иштеши керек деп эсептейт. Мой внук всегда доволен. Менин 2 неберем бала бакчага барат. Күн сайын сурайм, эмне тамак иштиңер деп. Өзүм да бакчага тез-тез келип балдарга кандай тарбия берип жашашат, кандай мамиле кылышат жана кандай тамак аштарды беришерине чейин сурап, өз көзүм менен көрүп кетип турам. Кудайга шүгүр, балдарым ыраазы. Айрыкча тамактандыруу жагынан доом жок. Негизи эле бала бакчалардагы азык-түлүк маселесин санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору көзөмөлгө алуу керектелет. Бирок аталган борбор жылына 2 гана жолу, анда да бышыра турган тамак аштардын сапатына көңүл бурушат. Ал эми сүт, май азык-түлүктөрү мамлекеттик стандарттын уруксаты менен тендер аркылуу алынып келгендиктен алар текшерилбейт. Динар Турдугулова, Ринат Эляманов, Сентябрь. Боом Капчыгайында автокырсыктан маршруттук такси ала салып кетти. Бул тууралуу Кайгыл милиция башкармалыгынан кабарлашты. Бишкек Тору-Карт автожолунан 126 чакырымда маршруттук таксинин айдоочусу алдындагы машинаны ашып өтөрдө дөңгөлөгү жарылып кетип ала салып кеткен. Кырсыктан 7 адам, анын ичинде айдоочу да жабыркаган. Айрым жүргүнчүлөр жеринен медициналык жардам алышса, жабыркаган башка адамдар ооруканага жаткырылышты. Бактыга жараша адам өмүрү кыйылган жок. Италияда катуу жер титирөө алдын ала маалыматтарга караганда кеминде 10 адамдын өмүрүн алды. Өлкөнүн борбордук бөлүгүндө бүгүн таңга жуук күчү 6,2 балга жеткен жер титирөө болуп, Акумоли, Аматриче, Поста жана Аркуата дель Тронто шаарлары көптөгөн кыйроого учурады. Жердин силкинүүсү борбор шаарда Римде да байкалды. Учурда куткаруучулар урандылардын астынан адамдарды издеп иштерин жүргүзүүдө. 2009 жылы Италиянын Ла-Акуэла шаарындагы жер титирөө 300дөн ашуун адамдын өмүрүн алган. Италияда болгон жер титирөө учурунда кырсыкка кабылгандардын арасында кыргызстандыктар бар жогун тактоо үчүн Кыргызстандын Швейцариядагы элчилигине тим тапшырма берди. Италияда Кыргыз Республикасынын элчилиги же консулдугу жок. Аймагы боюнча Италия Швейцариядагы элчиликке карайт. Бүгүн таңерте Олимпиада оюндарына катышкан спортчулардын акыркы тобу коштоп барган машыктыруучулары менен чогуу келишти. Делегация Манасаба майданына конуп, маалымат жыйыны куруп менен массалык маалымат өкүлдөрүнө дүйнөлүк мелдештен алган таасирлери жана жеңилүүнүн себептери менен бөлүштү. Мекенине олжосуз кайткан спортчулардын кабагы салыңкы. Олимпиада оюндарына Кыргызстандын курамасын спорттук 6 түрү боюнча 19 спортчу көрсөтүп, бирок медаль ала алган жок. Дүйнөлүк мелдешти жыйынтыктап келген топ маалымат жыйынында Риодогу жагдайды айтып берди. Машыктыруучулар дүйнөлүк аренага чыгыш оңой эместигин, бирок ал жерден кыргызстандыктын спортчулар болгон мүмкүнчүлүгүн колдогонуна карабай ийгилик жылмайган жок деп белгиледи. Кытайдын маданият жана кызматташтык гербени Кыргызстанга жетти. Гербен Кытайдын төрагасы Си Цзиньпиндин демилгеси менен Пекинден 2014 жылы чыккан. Улуу жибек жолунун маршруту менен келе жаткан 1,5 километрлик гербенди 54 10 арабалуу жылкы жана унаалар коштоп жүрөт. Ал орто кылымдардагы жибек жолундагы соодагерлердин жүрүшүн элестетет. Жүрүш чүйдөгү Ленин айылынан баштап Баткенге чейин барат. Алны куралданган кыргыз аскерлери коштойт. Гербен 2 дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтүп жаткан убакта кыргыз жайлоосуна жете барып иш-чарага катышат. Сапардын 2019 жылы Римде барып токторун жүрүштүн катчылыгы билдирет. Автоледе 2016 сынагы бүгүн жыйынтыкталды. Уна айдаган айымдардын жарышынын соңку баскычы Бишкектеги жеңиш аянтында өтүп, 10 айым күч сынашты. Темир тулпарлуу кыз келиндер жарышына кабарчыбыз да күбө болуп келди. Кыздай болуп жасанган унаалар, аларды колдоп коштоп келген байкерлер, ырчылар, бийчилер жана көрүүчүлөр жеңиш аянтында өзгөчө майрамдык маанай жаратышты. Сынактан тандалып 10 кыз финалга чыккан. Алар жол эрежесинин теориялык талаптарын так билген соң гана алдыга озушкан.
Это отличный социальный проект. Мага бул сынакка катышуунун өзү эле эрдик. Сунуш түшкөндө жол кырсыгынын алдын алууну максат кылган социалдык долбоорду колдоп да өз күчүмдү сынап көрүүнү да чечтим. 7 жылдан бери унаа айдап жүргөнүм менен ар кандай кырдаалга туш болгондо андан чыгуу үчүн керектүү жабдыктарды билбейт элем. Сынакка катышып жатып баарын билип, машинамды керектүү шаймандар менен толуктап алдым. Жол кырсыгын алдын алып, унаа башкаруучуларды жол эрежесин бузбоого чакырган бул иш-чара экинчи ирет уюштурулду. Бүгүнкү жашоодо ошо канча жарандарыбыз каза болуп атат, ошо именно жол кырсыгынан да ошо жол кырсыктарды болтурбоо үчүн ошо жол эрежесин бузбасын деген мааниде ошо эмени конкурс өткөрүп атабыз да. Сынакта айымдар алгач унааларын өзгөчө тааныштырып, андан соң жол белгилери боюнча калыстардын сынынан өтүштү. Жеңүүчүлөргө акцияга колдоо көрсөткөн ишканалардын сыйлыгы ыйгарылды. Уюштуруучулар автоледи жарышын келерки жылы да өткөрө турганын убадалашты. Бурулай Сурманкулова, Руслан Сабатаров, Сентябрь. Сиздер Сентябрь каналынын жаңылыктар түрмөгү менен тааныштыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат.